Кара Суу районуна караштуу Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнүн Кызыл Байрак айылынан келдим. Төрт үй бүлө, мен өзүм менен беш үй бүлө, биз ошо эки комнат үйдө жашайбыз. Кыздарым Россияда. Мен бир канча жолу айыл өкмөткө кайрылдым: мага жер бериң, мен кыздарыма үй салып беришим керек, балдарымды бөлүшүм керек деп десем, жок. А бирок жерлер берилип атат го, жерлер сатылып атат го. Ыңгайлуу эле жерлерди ыңгайсыз деп туруп, токтом чыгарып сатып атат. Мына биздин айыл өкмөтүн өтө өзүнүн бийлигинен, өзүнүн байлыгынан, кызмат абалынан пайдаланып, мына азыр мени 1,5 миллионго сотко берди, менин аброюма шек келтирди деп. Ар бир айылда айыл башчыны өзү дайындайт. Ар бир айылда 10-15тен дежурныйлары бар. Биз баш көтөрсөк эле, айыл өкмөткө келсек, баш көтөрүп биз жака жазсак, түнү күнү үйүбүздү аксакалдар басып калат. Өтө коррупцияга баткан айыл өкмөт. Биздин айыл өкмөт Оштун почти бору десек болот. Ушунчалык налогдор түшөт. Мына Достуктан баштап бияк Курманжандатка, Андижанский көчө, Наваи көчө, мына ошолор сол чөнтөгүнөн түшөт. Биздин үнүбүз жетер бекен президентке? Жетсин ушу биздин үнүбүз президентке. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сиздерден суранамын, Жогорку Кеңештен суранамын: биздин ушу даттанганыбыз жетер бекен ошол жерге? Мыйзам боюнча үч же төрт жолу жазганда, онун үстүнөн иш козголуш керек экен эле. Мына козголбойт. Мына каптарыбыз өтө көп. Барсак эле, сен алым жеткен жерге де бар, путуң жеткен жерге де бар. Үй немеге, айыл өкмөткө барсак, мен миллион менен басам дейт. Бул өтө көп байып кеткен да. Мен муктаждан бардым, эки келин үйдө батпай атышат. Бизде көздү берди 1,5 миллиондон. Биз 1,5 миллионду эмне, жер сатыптырбызбы биз, а же болбосо материальный помощьту жеп койдукпу? Мына аэропорт барбы, эски аэропортубуз, алиги кукуруз неме кылган, ошол жерде 111 000 сом эле сатыптыр 6 гектар жерди, 111 000 сом. Аукцион кылышып, өздөрү эле, мына беш алты дежурный аксакалдары бар, дежурный депутаттары бар, ошолорду эле кармаса, баардыгын айтып берет. Эл башчыбызды айдап берсин, бизге кереги жок, айдасын. Плюс неме кетсин, айыл өкмөт ам кетсин. Токтом чыкканына 10 жыл болду. 12 жыл, 2007-жылы чыкты. 2007-жылы алганмын документ боюнча. Анан үй салганбыз. Мен кошуна болуп эле ошол жерде талаада иштеп жүрүп, ошол жерде алганбыз очередь боюнча. Законный nimалар bor, госрегистрге документ nimalarga, to'xtamlarga nimasini to'lab, госрегистрге davlatga pul to'lab olingan. Hozir генпланга kirilmay aytadi. За что это? Моральный это ущерб bo'lyapti hozir, моральный ущерб. Мен 2015-жылы ошол жерде Mahkamov, Ravshan Mahkamov деген баладан сатып алганман. Сатып алыштан oldin Mamqatnoga borib, qizil kitobini tekshirtirganman. Undan keyin davlat mamlakat нотариальный kontoriga kirib, kompyuterda tekshirib, продажа qilib, госпошлина to'laganman. 5 yil bo'ldi. Qizil kitobda men ko'rganman, yer hadisini ikkovini qo'li bor, Qizil Qishloq ayil hukumatining pechati bor. O'shalar qo'yib, pechat bosib bergandan keyin men ishonib sotib olganmanda. Hozir davlatga bo'lgan qizil, mamlakatlik qizil kitobga ham ishonchim yo'q bo'lyapti. Men mana beshta sud protsessi o'tgan bo'lsa, har safar men qatnashaman. Ayil hukumatini boshlig'imi, yer hadisimi, birontasi Qizil Qishloqdan qatnashmayapti. Bu singillarim aytmoqchi, bular odamni to'g'atmay qo'ygan yo puli ko'payib ketgan, to'g'atmay qo'ygan. Biror marta propiskani qilib, ayil hukumatidan imorat solish mumkin emas demadi. 5 yil o'tdi, endi bizni sudga beryapti, o'tgan yili iyun oyidan beri. Bu haqiqatga hech to'g'ri keladigan narsa emasda. Bu bizni elimizni, davlatimizni, xalq jarayonlarini qizil kitobga bo'lgan, mamlakatga qizil kitobga bo'lgan и mamlakatlik нотариальный kontoraga bo'lgan ishonchini yo'q qilyapti. Мына кызымдын неме, 2006-жылдан бери немесин ала элек, чегин. Ушундай чек бер десең эле бербейт, чекеге сүрүп чыгара берет, чекеге сүрүп чыгара берет. Ошентип биз эми акыры чарчадык да. Мен мына бир кызым ооруйт, жардам сурап барсам, жардам бербейт. 6 жылдан бери ушу кызымдын азабын тартып, бар жогум түгөдү, сатып бүттүм. Мен ушу үйүм калды сатылбаганчы. Жерлерим. Мына мен кечээ жакында чыкты кызым, мына 3-4 күн болду чыкканда, цирроз печень менен ооруйт. Мен буга 30-50 миң долларду каерден табам? Ушу кызымдын чегин берсе жакшына жерден. Мен ам 20 000 долларга сатып туруп, үйүмдү сатып туруп, ушу кызымдын боорун алмаштырат элем. Эч качан жардам жок магачы. Мен каяка барам? Областнойгочу 30-40 адамдан карызмын мен, кантип төлөйм ошону? Урматтуу президент, бизден ушул маселебизди, биздин маселебизди чечип бериңиз, сизден суранабыз. Айрыкча жер тилке боюнча бир үйдө төрттөн, бештен жашаган үй бүлөлөр бар. Ушул маселени бизге чечип бериңиз, урматтуу президент.